Кулаган бактардын көпчүлүгү эскилиги жетип чирип кеткен. Жаш гвардия бульвары менен Фрунзе көчөсүнүн кесилишинде бак кулап, мына өтүүчү жол менен электр сымдарынын үстүнө кулаган. Катуу шамалдан улам Ордо калаада 20 даана бак кулады. Таңкы саат 5тен бери Бишкек Жашыл Чарба ишканасынан 80 кызматкер 10 даана атайын техника менен кулаган бактарды тазалоого тартылган. Эскерте кетсек, шамалдын кесепетинен өткөн жылы 83 даана, быйыл жыл башынан бери эле 30 бак кулады. Кечеки шамалда бир бак машинанын үстүнө бир бутак түшүптүр. Ошол андан башка көчөлөргө түштү. Эч кандай зыян келтирген жок. 2018 жылы план боюнча 2000ден ашык куураган дарактар кыркылат план боюнча. Анын бир 10% эле кыркылды. Жылдын аягына чейин кыркылып бүтөт куураган бактар. Шаардагы ири бактардын айрымдары сыртынан жашыл көрүнгөнү менен ичи чирип кеткен. Буга абанын булганышы, сугат суунун жетишсиздиги себепкер экенин эколог Биймырза Токторалиев билдирди. Токойлор 5,5% Кыргызстанда бар болгону. Ал эми Францияда болсо мисалы 28%. Маңдайыбызда турбайбы тети кыйшагын. Эми булардын баардыгын формовка жасаш керек, башка кылыш керек. Ал биздин ошол өндүрүштү иштеп аткан специалисттер менен ученыйлардын милдети бул. Түндүк электр маалымдагандай катуу шамалдын кесепетинен Талас менен Чүй облустарынын айрым аймактарында 1 сааттан 3 саатка чейин жарык өчтү. Ысык Ата районунда курап калган бак электр сымдарынын үстүнө кулаган. Жерлерде эртеден бери электр сымдарын туташтыруу иштери жүрүүдө. Учурда Бишкек шаарында эртең мененки саат 10го догу маалыматка караганда Батыш райондук электр тармактан 30тан ашуун заявка түштү. Кардарлардан Чыгыш райондук электр тармактарда 10дон ашык заявка түштү. Бишкек шаарында учурда электр энергияны калыбына келтирүү үстүндө 23 оперативдүү бригада иштеп атат. Жарандардын коопсуздугун камсыз кылуу максатында айрым райондордо жарык атайла өчүрүлгөн. Буга байланыштуу маалымат борбору да иштеп жатат. Жарандар 1209 кыска номуруна чалып, адистен кеңеш алса болот. Чалуу акысыз. Сайфудин Мурзаев, Азамат Кыдыр Токтоев, Коомдук 1 канал.